Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн бул муштан көрүп жаткан мекендештер, чарбакелдер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук козу кочкорлор сатылат. Сындуу, бойлору дагы жакшы, линиялары бар. Бул биркасы бар Барп айлык мындараштуу Үлгү айылында Курсан деген агабыздын короосунан. Бул биркасы жогу Барпыда Тагаев Улукбек агабыздын короосунан. Бойлоруна келип токтолсок, бойлору биркасы бары 86 сантиметр, биркасы жогу 83 сантиметр. Жаштарына келип токтолсок, жаштары биркасы бары февральский козу, февралдын 17синде туулган экен. Биркасы жогу мартовский козу, мартта туулган экен. Мына жакшы уруктук кочкор издегендер болсо, шашылыңыздар. Баасы дагы өтө жөндөй чыгып жатат, туугандар. Баасына келсек, баасыны 50 000ден сурап жатат экен жууна. Эгерде жалкы алам дегендер болсо, жалкыга 55 000 сурап жатат экен. Чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Линиялары бар. Бул биркасы бары Аю деген кочкордун козусу. Атасындагы видеолорун кошо кетебиз видеонун акырына. Биркасы жогу 500 деген кочкордун козусу. Баалары өтө жакшы, туугандар, шашылыңыздар. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп берет экен. Келип, жеринен соодалашып сатып алсаңыздар болот. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Бек Абад айылында турат. Бул агабызга байланышка чыга бериңиздер, сиздерге толук маалымат бере кетет. Лайкты басабыз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз.